Метри түздөчү. Чоң экен а буга. Болду, болду. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Жалпы биздин көрүп жаткан көрүүчүлөр, кутман күн баарыңыздарга. Туугандар, бүгүн өтө чоң ат чыгарабыз, туугандар. Ушул бою бийик аттын мүнөздөмөсүн айтып, туугандар, Ыктыярдан бир маалыматты сурайлы. Ыктыяр, ассаламу алейкум. Алейкум салам, Самир, Кандай, кандай? жакшылыкта? Жакшысың, ден соолук жакшы, тынчсыңбы? Аллага Иштер шүгүр, болуп тынчсыңбы атабы? өзүң, жүрөсүңбү, Ыктыяр? Жүрөм, досум, секин, альхамдулилля. Бүгүн гигант чыгат экен, а? А, чоң ат. Чоң ат экен, э? Боюнан өлчөп койдук, а? Мына, достор, бою 80 деп катуу тура берсең болобу, Ыктыяр? 80 десе болот, а? А? 80 деп эле кое берели, калган. Мына такаям такала электе өдөгө айдап алайлы. Асылып асылып эле турган, бир жерде турган ат да. Э, бул жанагы ТикТокду жараткан атың да, көк жаргак деп. А, ошол, ошол. Акыркы маалдарда сен дагы аттардын чоңуна өтө баштадың окшойт, Ыктыяр. Ооба, линиясы күчтүү аттарды карап сатып атабыз эми, Замир. Баягы Польшаны кетирдиңби? Польшаны саттык, э. Сласканы, а? Ооба, ошо. Апасы спортивный Б линиясы күчтүү не улам Байсынга окшогон. Муну досума саттым. Ал да көк беле, а? Бул дагы көк эле, ушундай цвет эле. Көбү алмаштырып алыптыр. Ол эми 1,70 эле чыгат ол. Бир мына бул чоң, мына видеого ончо чыкпашы мүмкүн. Бирок жанынан келген адамга маалым да, сен мисалы үчүн сенен чалып сураса, сен акыйкатты айтасың да, кандай ат экенин. Бирок ат чоң экен. Жанына келип аттын чоңдугуна таң бердим мен дагычы. Азияда эсептелүү аттардын бири, Замир. Чоң аттардын деген. Ha, анан жаргактын прямой баласы. Ошончо Таза. көк жаргак деп ТикТокто жүрөт да. Полный далилдеп берем, апарып беттештирип далилдеп берем. Эми могу мынандай сөз менен видео сидеосу дагы эле бар өзү, негизи мындай сурасаң бар полный. Анан кийин жүзмө жүз көрсөтүп эле далилдеп берем. Далил, кыскасы, жаргакка далил бар десең, а? Анан улактагы далили хам бар. Бул кара койдо көргөн бул аттычы. Кара койдо ошо топторду Айырып жүргөн ба? кесип кесип. В общем, сүзүп жүргөн. Анан мындай чала видеолору бар экен, башка атты тартышкан да балдарчы. Бирок ушу илешкен, а? Ушу илешкен, э. Ошону коюп коебуз белгиси менен, а. Суу кечкенде кечеби? Анан суу кечкенде эле кечет. Бул анча мынча көрдүм деп айтты, буну мен жүдөп калдым, Замир. Жетелеп алып чыгып алып кириштен жүдөп калдым. Чын, алып чыгып алып кириш кыйын да. Өтө кыйын. Муну палванга бербесе, мен эптей албайт экенмин Эптеш чынында. кыйын, а, мындай. Буну саткан адам эптей албадым, кыйналдым деди эле. А мен кенебедим эле, а депчи. Канча күн багып атасың ушуну? Мунун келгенине бир 10 күнгө жакындады окшойт. 10 күндөн аштыбы же ошо 10 күндүн атарабы болду. Багуу Анан, жакшыбы? Бул мен мага чейин 2 ай турган экен. Бул турган жеринде хам жөн турбайт. Тополоң. Пышык место кылыш керек бугачы. Сындырып Айыбын айт. талкалап деген. Таканы какпаган себебим, така какканга убактым хам болду, анан буну баягындай алып барыш керек экен. Менде жок, Дарга, дарга. Дарга алып барганга убактым болду кичине. Ана Күн салкын. көтөрө калып эле такалаш болун кыйын болуш керек. Я буну бул мен менен палванды хам ыргытып жүрөт бул, ошо дарга киргизбесечи. Бул жүгөнчөн эле ыргытып жүрөт анча мынча мындай жетелеп чыкканда. Э, бунун канында эмне бар экен? Бунун Жаргактын атасы жаргак. Энеси күчтүү бээ болуптур да, бул Орловский бээ коюлган экен. Эми жаргакка өзүң билесиң да, эми жөн ат, жөн бээни койбойт да. Чоң энеси чоң окшойт, а? Энеси дагы чоң күчтүү бээден коюлганы да. Ана мына. Сына кылат экен. Жашы канча болду? Жашы эки асы, Замир, 5 жашта. 5 жаш. Ха. Келечек барбы, Кудай кааласа? Кудай кааласа, бул Азиядагы айттым го, эсептелип аттардын биттеси болот иншаллах. Азиядагы 10 аттын бири дейсиз, аласыңбы? Чоң. Болот, болот, Кудай кааласа. Топко кирип чыгыштары, улакта бул результаттары хам бар. Эми оны айтпасак хам эле эл билет. Тарбиясы кандай экен? Тарбиясы өтө келген, тарбия улакка зор. Мына Улакка ушу зор. жерди эптей албайсың да мунучу. Жанына алып турчу. Мага салыштырмалуу хам көрүп кое берсин. Мына, достор. Пилдей эле чоң ат экен өзү. Ооба, бул видеого ончо чыкпашы мүмкүн, Замир. Анан а так. Аттын чоңдугуна сөз жок, ат терлеп кетти, кара турганда. Анда кыйнабай эле, неме кылбай эле коелу, э? А бир Буту тазабы? Баштарын жазыштары, ден соолуктары таза, жеп ичиштери. Мына буруп койчу бияка. Мына көк жаргак үйүргө алган бекен бул кулун? Быйыл ошо ручной коюлган экен. Ручной коюптур. Ручной коюптур, а. Төрт такасында така жок экен да азыр, а? Төрт бутунда тең така жок. Буттарынан жакындан мындай тартып койгон эле. Аюу жок мындай туягында. Мындай деген жок. Туяктары эми өтө палбан туяк, кара. Мына, достор. Жеши өтө күчтүү болуш керек. Жеши ошо чоң жейт да, булар көп жейт. Сабилатына жараша. Сабилатка жараша. А. Э, баасын айтасың көк жаргакты? Замир, баасын айтабыз, досум. Баасы кымбатыраак ат эми. Мындай аттарды эми ютубка эми эле чыга бербейт. Анча эми аттын арасында чыгып калса эле. Ушу чоң атты Ооба, көптөн бери мындай да. чыга элек болчу өзү. Ооба. Сага айтып кетсем, буну саткан адам мага булагына 100%, 100% жооп берген. Гарантиясы бар. Кирип чыгып улакка жараса, жарабай калса, алып келип бересиң деген сөздөр бар да. Ошол сөздү мен эми кайталап айтып кете алам жердечи. Улакка топко салат, бирок кайнаган жерине салат. Кирбей Анан калса. кийин этият кылып салат бирок. Бул бирөө жарымды майып кылып коюшу мүмкүн да. Өтө секин, этияттап, карап карап салат да. Жакшы. Ошондо айтчы, баасы канча? Баасын, досум, биз алганга жараша коебуз эми, Замир. Кепилдик 1000 экен. Элден элге нап, алган адам ам сүйүнүп алсын, пайдалансын. Эми өзүң айтчы, досум, элик десем эми жарашат ушул атка. Улагы бонат жооп берип аткандан кийин бою көрүп атасың. Мен 40 ам деп эдим, досум. 35 000 кеми бар дедим. 35 000 дедиң. Ооба, жакын коюп турупчу. Өзүм бир мини коеюн, а? Бир минут койчу, бастырып койчу. Мынияктан алдын өтүп барам. Мына, достор, Ыктыяр дагы атты минди. Онтойт го, жаныбар, онтойт. Замир, көп кыйнаштын кереги Азыр жок. Кыйнабай эле коюк да. Уже тери неме боло баштады. 35 экен да. 35. 35. Дагы кемин кылып беребиз, досум. Мына, достор. Көк жаргак деген. Моюндары тартып койгон, досум, моюндары дубал, досум. Охо, буга колду совсем көтөрүш керек экен да. Үстүн тартыш үчүн. Аркасынан тартып коеюн эле. Мына. Аркасын ойлошу мүмкүн булар. Аркасы жок деп. Аттын аркасы эми жакшы. Алдылары дубал эмачы. Ат деп ушуну айт дейт, досум. Дадыл ат экен. Сен айткандай, ушу кетчип берген болсочу? Кечип жүргөн, кудай кааласа. Пулу неме экен да, баягындайчы. Баасы жок. А, баасы жок. Булака жеткизе албадык да, досум, биз алып сатабыз. Билесиң, биз Бир келип калыптыр да эми бул ат, а? А, бир келип калды. Жакшы. Анан ушундай нерсени биз таап элге тартуулап алсак, ошо, досум. Анда кудай кааласа, 35 000 кеми бар экен. Алган адамга буйрсун дейли дагы, бүгүнкү көрсөтүүнү ушул көк жаргак менен жыйынтыктайбыз. Ыктыярдын аты чыкты, туугандар. Соода береке болсун, Ыктыяр. А, рахмат, Самир. Алла ыраазы болсун. Ийгилик.